Кутман кеч, достор! Бул Каракол Лайф Тик Ток каналы, Каракол шаары, борбордук аянт. Бүгүнкү кечте мына Каракол шаарынын балатысы официалдуу түрдө жандыруу кечеси болду. Бул жерде жакшынакай концерт болду, мааракелер болду. Каракол шаарынын мэри Чыңгыз Арсланбекович Бапаев келип, элдерге куттуктоо сөзүн айтып, елканы күйгүзгөнгө старт берди. Достор, быйылкы жылдын өзгөчөлүгү мынакей, аянтыбыздын үстү толук гирляндалар илиниптир жана балатыбызды тегерегине, көрдүңөрбү, тегерете дагы гирляндалар илиниптир. Абдан жакшы кооз жана Тик Токтон да түз эфирге чыктык. Бир маалда 1600 киши көргөнгө чейин актив болду. Достор, ушундай, каналга катталыңыздар, биздин YouTube каналга да катталыңыздар, Тик Ток каналга да. Мына, ким келбей калган болсо, ушул видеодон көрүңүздөр. Жалпысынан мына ушундай, бүгүн эл абдан көп болду, жакшы болду. Достор, муну жанынан көрсөңөр да, абдан жакшы кооз.